Ассалам алейкум, Жаңы Доор каналынын катталуучулары жана көрөрмандары! Бул видео биздин алгачкы видеолордун бири, көптөгөн просмотрлорду алып берген. Бул козулар жөнүндө кээ бириңиздер сурадыңыздар. 2020-жылы август айында 11 500дөн сатылган болчу. Ушул козулар азыр жакшы койлор болду, кудайга шүгүр, ээсине жакшы мал болуп берди. Биздин алгачкы мээнеттердин бири десек болот. Мына ушундай таза, жакшы козулар келген болчу. Видеонун уландысында козулардын азыркы мезгили бар. Албетте, койлор азыр бир аз арыктап калган, бирок алды ушу төрт тиш болгон койлор. Бул козулардын кээ биркилери келген жылы эле төл берип койгонуна байланыштуу анча мынчасы жакшы өсүш бере алган эмес, бирок ошентсе дагы орто сапаттан жогорку көрсөткүчтү көрсөткөн жакшы козулар болуп чыкты. Мына ушундай козулар, койлор баардыгыңыздарга насип кылсын. Баардыгыңыздар малдуу жандуу болуңуздар, ар дайым тилеген ой максаттарыңыздарга жетип жүрө бериңиздер. Жаңы Доор каналы сиздерге чоң чоң ыраазычылыктарды билдирет.